Кимге жарым жол тандабас, алардын катарын толуктаган Kia Sorento кызык болсо, ассаламу алейкум, мырзалар жана айымдар. 2019-жылы Корея өлкөсүнөн чыгарылган, кыймылдаткычынын көлөмү 2,2, солярка менен жүрөт, алдыңкы эки дөңгөлөгү аракетте, абалы жакшы. Кимге Kia Sorento кызык болсо, Кыргызстанда жүргөнүнө бир жыл болуптур, туугандар. Белоруссия мамлекетине өтөт. Ичи күрөң булгарыдан, сапаттуу булгарылардын сапатын караңыздар. Кымбат баскыччалар кийилген, айылган тутулган жерлери жок. Арткы терезелеринде пардалар жана отургучтарында жылыткычтар менен ева килемчелер төшөлгөн. Ачкычсыз дагы болот. Сыналгысы арткы көзөмөлү менен алдыңкы отургучтарда жылыткыч жана салкындаткычтар мыкты иштейт. Баскыч менен от алдырса болот, драйв мод, автохолд, электрондук түрдө ручник, баары бар, туугандар. Караңыздар, багажында ушул жактан электрондук түрдө ачса болот, туугандар. Көрдүңүздөр, 209 000 чакырым жүргөн, чакырым өзүнүкү. ВИН сандары кызык болсо, 2019 Kia Sorento баасы 15 950 АКШ доллары, соодалашуу жолдору жок, байланыш сандары баяндамада.